Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын маани маңызы бүгүнкү күн менен салыштырылды. Тактап айтканда, жазуучунун 90 жылдык мааракесине арналган майрамдык кече болуп өттү. «Биз дүйнөнү өзгөртөбүз, дүйнө бизди өзгөртөт» аталышындагы иш чаранын өзгөчөлүгү стоп кадр болуп, чыгармалардан сахналык көрүнүштөр студенттер тарабынан аткарылды. Мында азыркы заман менен залкар жазуучунун каармандарынын образдары салыштырылып, студенттерге тарбиялык жактар көрсөтүлдү. Иш чараны математика жана информациялык технологиялар факультетинин окутуучулары жана студенттер уюштурган. Бүгүнкү биздин ушул иш чарабыздан башка иш чаралардан айырмасы, стоп кадр формасында берип атабыз. Бул формада Чыңгыз Төрөкуловичтин чыгармаларын биз бир беш чыгармасын алдык дагы, ошо беш чыгармасындагы Чыңгыз Төрөкуловичтин берген педагогикалык ойлорун көрсөтүү менен кадрларда кайра студенттер азыркы заманбап ошол кырдаалдар кандай болууда, турмушта кандай аткарылып атат, кандай болуп атат, биздин көйгөйлөрүбүз кайсылар, мына ушуларды өздөрү ушуну чагылдырып, ошону көрсөтүп берип атышат да. Эми келечекте биздин студенттерибиз ушул эртеңки күнү мектепке барганда ата эне болушат, бала өстүрүшөт, келечек муундарды тарбиялоодо мына ушул Чыңгыз Төрөкуловичтин чыгармаларына таянуу менен балдарды өстүрүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берет деген ой менен бүгүнкү иш чараны уюштуруп атабыз.